Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Талас областынын тургундары. Азыр Талас областындагы Манас району Баласарын үстү жана Узун булак деген жер бар экен, туугандар. Ошол жерге келдим азыр. Бул жакта ошо сарайдын ордуна деп ушундай 80 сотик жер сатыкка чыгып атат. Сиздер көрүп тургандай, погода аябай сонун болуп турат. Анан мына ушу 80 сотик экен да, азыр көрсөтүп беребиз. Мына столба турат, анан тетиги жакта фундамент турат, тамдын местосы болсо керек. Ошол жерден баштап, анан мына азыр барабыз бул жака. Анан пасынкалар бар дейби ушундай, аларды да көрсөтүп беребиз. Анан кызыл китептери бар. Бул жерде ошо Манас районунун кээ бир тургундары билсеңиздер керек, баласарлыктар билет вообще эле. Бул жакта тал бар экен, булак. Анан ушул жер сатыкка чыгып атат. Анан баасын да сурайбыз акебизден. Азыр бул жакка кайра чейин көрсөтүп берейик. Мынакей, туугандар, этек жагына келдик. Мына стойкалар турат. Анан сарайдын местосы ушул жер болгон экен да, аке. Пасынкалар ушуларбы ошондо? Стойкалар экен. Общий 80 сотик, асты аркасы баары кошулган. Бул жактары сарай кайсы убакта бузулду эле? Ошондой эле бузулду беле бул жак? Анан эчтеке мындай иштетилген жок, эчтеке ардеге. Өзүңүздөр сат дегендер болду беле, билгендер? Ооба, бул убакытта келип атты. Ал убакта мен Мураста делем, ошол катарда жүргөн убакта жок болуп калган. Мындай 2 ай болуп ошол катарым саткан эмес. Эми сатканга туура келди, сааты чыкты. Бунун этеги монун арты да ушундай. Артына чейин да 80 сотик, асты аркасы бар кошулган да. Эми келип бул жака сарай салабы, эмне салса да жакшы экен, э? Булагы бар жерде. Булагы бар, свети бар, карагай келген экен. Анан мындайраак кезек бүт эле жана. Бул дерек эле көп көрүнгөн эмес да. Тай казаны. Тай казан. Жакын турбайбы анда? Жакшы экен, жакшы жерде экен. Анан погода да сонун болуп, азыр ушундай наркы беттери көрүнбөй атат. Эми бирок тегиз жер экен да, жакшы экен. Керимбек деген кишинин сарайы бар. Болжолдоп ана билгендер болсо, ошо болжолдоп билсеңиздер болот анда. Ал кишини билсеңиздер болот. Баасын канча дейсиз, аке? 8000. Доллар. 8000 доллар сурап атат. Ками барбы же жокпу? Эми сүйлөшсөк болот. А, болот, э? Телефон номери экранда, ошого байланышкыла, туугандар. Ошо. Жакшы экен, бияк дөңдүн үстү экен. Сарай бар бул жак Байшып акенин сарайы. Билатканы көрдүк го жолду. Бир сайдан кийин узун булакта. Ак терек тоже. Түз жол экен, мындай тегиз эле жол экен келгенде. Ылдый жак көрсөңүз, кум вообще эле. Каалашынча алып иштете берсең болот. Сонун экен. Сокмок сокмок, ошо өзүнүн топурагы эле жарайт. Өзүнүн эле топурагы болобу? Ушул жерден тегиздеп алып не өтөрт экен анда? Четтен алып. Карагайларды көрүп атсыздар мына жерде. Ошо карагайлар келген. Байланышкыла, туугандар, анда. Баасын айтты, жакшы эле баа экен. 80 сотик жер. 19 пасынкасы бар. Бул жол менен келдик, э, ушул жол. Бул менен эле кетсе болот түз. Айылга чыгып кетсең болот. Наркы менен түз, нар жагы менен түшсөң болот. Эки жол бар. Эки жол бар экен. Бул Козак тызы. А тиги картасын көрсөтсөңүз. А, ушундай, э? Мынау, э? Кушбай болот. Рахмат. Бул эмнеси дагы? Ошо узун жер ушунун деп эле кетти ушу. А, ушуну түшүнөт да билгендер, э? Мынакей түп түз эле квадратный жер экен да. Көрдүңбү? Сараймам жеринде көрдүңбү? Аркасы, асты. Болду анда, байланышкыла. Так, мына тартып. Кайсы бул? Ошо узун булактын эмеси. Бул жерге сарай салса, сарай салды деп документ алып атышат. Салынган. Документи бар, э? Мына мону тартып көрдүм. Документи бар. Сарайдын даже документи бар. Болду. Болду, уже мына тур, жакшынакай эле, документтин баардыгы эле бар экен, кыскасы. Токтор.